Бисмилла. Ассалому алейкум, туугандар, ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, баарыңыздарга салам. Бул биздин көрсөтүү Куршаптын алга айылынан, Ак Тилектин короосунан, туугандар, аттар чыкмакчы. Алдыда Ак Тилектин эки аты, туугандар, сиздерге көрсөтүп беребиз. Бул аттарды сиздер менен чогуу сынайбыз, билебиз. Өспүрүмдөр экен, достор, өспүрүмдөр экен. Бул өспүрүмдөрдүн маалыматтарын алалы. Анда эмесе, туугандар, биринчи номердеги ушул атты тарактата минем дейт, өтө курч ат дейт, туугандар. Курчтугун азыр сиздер менен чогуу көрөлү. Ак Тилек, ассалому алейкум, кандай, укам, жакшысыңбы? Ак Тилек, ден соолуктарың жакшыбы, иштериң болуп атабы, укам? Кандай жаңылыктар менен бүгүнкү чыгарылышта чыгабыз, укам? Ака, бул бүгүнкү чыгарылышта 2,5 жаш чыгарабыз. Бышты боло элек. Эми өтөт. Эми өтөт жазга, а? Бышты боло элек. Эки ат чыгабы ошондо? Эки ат. Экөө тең өспүрүмдөр. Экөө тең өспүрүмдөр. Келечекке эмне болду, келечекке? Келечек сатылды. Кара келечек сатылып кетти. Сатылып кетти. Каяка сатып бердиң аны? Ол эме Жалал Абадка кетти. Жалал Абадка кетти, жакшы. Жакшы. Ак Тилек, анда бул сары кашкан кандай ат? Бул кыргыз жылкы эмеспи? Данчак, үйүрү данчак болгон. Үйүрү данчак айгыр, э? Өзүбүздө туулган кара байыр менен данчак баарлыгы. Кыргыз жылкынын аргыны бар. Ооба. Жакшы. Аркаңкы эки туягы, алдыңкы оң туягы ак, пешенесинде кашкасы бар. Ооба. Жаныбар өспүрүм, курч окшойт, а? Өтө курч. Буну чабабыз. Буну чабып көрсөтөбүз. Кана, бир чапчы, Ак Тилек. Айландырып, тегерендирип, пырпыратып берчи бир. Өзүң этият да өзүңө. Мына, достор. Курч жылкы экен. Жакшы. Боюнун бийиктиги канча, Ак Тилек? Боюнун бийиктиги 1,55. 1,55 сантиметр. Быйылкы, кудай кааласа, кышында боло турган улактарга, Раса улактарга. Раса улактарга чаба турган экен, а? Ооба. Кызытып, кызытып. Кечке раса даярдаса болот. Даярдаса боло турган экен да. Жүрөгү токпу, укам? Жүрөгү өтө ток. Оңго солго буруп койчу. Бир зардаларын дагы бир көрөлү. Мына, достор. Жуган ат болчудай немеси бар, э? Ооба, ака. А? Ооба. Кара бурулгандары. Бурулгандары. Туяктары тазабы? Туяктары таптаза. Таптаза. Така көрө элек окшойт. Ооба, ака, така көрө элек. Така көрө элек. Калганын такалайт. Мына. Атың мощный экен, э? Жаман сонун экен. Жакшы экен. Жакшы, өтө жакшы. Каяктан алып келдиң? Бул, ака, ошо эмеден келди, Жалал Абадтан келди. Жалал Абадтан келди. Жалал Абадтын күчтүү аттарынын бири келди да, а? Алып, пайдаланып алды, берди. Эми сен дагы алган акчаңа аз маз кошуп айландырасың да, туурабы? Ооба. Ак Тилек. Жакшы аттар чыгып калса, алып коесуң. Ооба. Бул аттын баасы канча? Бул аттын баасын жөндү коем. Жөндүсү канча? 2,5 миң. 2,5 миң доллар. Ооба. Анда жабыштырып эле коюп коюпсуң, укам. Жабыштырып эле коеюн. Жана сонун. Кана, бир чаап койчу дагы. Айда, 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 айда. Мына, достор, 2,5 миң долларга Ак Тилектин сары кашкасы. Сары кашкасынын кайманаты кандай экен, азыр сурайбыз. Оозу эми, туугандар, бул тарбиялай турган дагы. Алдыда жакшы тарбия көрө турган ат экен. Бирок мындай чапканда түз кеткендери, эң сонун бурулгандары. Бирок Ак Тилек ким тарбияласа дагы жакшы тарбия берип тур, а? Ооба, ака, өтө сонун тарбия. Өтө сонун тарбия берип тур да. Жеп ичкендерине жакшы. Ооба, ака, бул еңилсе кетет экен. А, еңилсе кетет. Неме кылчы? Еңил көрөйүнбү? Еңилип көрчү. Же. Болду, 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 укам. Кайманаты кандай? А? Чаян. Саянбы, чаянбы? Чаян. Чаян. Чаяндай жүгүрөт, ака, көрдүңүзбү? Болду, болду, болду. Чаянды атың жакты бирокчу. Мына, туугандар, бул биринчи номердеги ат 2,5 миң долларга бааланды. Баасын экранга жаздым. Кийинки атты көрөбүзбү? Ооба, ака, кийинкини көрсөтөлү. Кийинкини көрсөтөлү. Кеттик, айдай бер. Чаян, чаян. Мына, достор, чаян чыккандан кийин бул, туугандар, чаяндын чоң экен. Ошондой эле өңү, түсү, окшоштугу өтө окшошот экен, достор. Эми адаттагыдай эле Ак Тилектин бул аты боюнча маалыматты алууну мен баштадым. Ак Тилек, бунун бою чоң экен, а, салыштырмалуу? Бунун бою да чоңураак, анан жоонураак. Жоон дагы экен да. Салыштырмалуу, а. Чаянга салыштырмалуу жашы кандай? Жашы тең. Жашы теңби? Жашы тең. А бул деле бышты болобу? Бул деле бышты болот. А, Бунун бою 1,65. 65. Бул Ооба. кандай жылкыдан бул? Бул, ака, полутяж менен данчак аргыны. Полутяж менен данчактын аргыны. Мына экөөнүн атасы бир, энеси бөлөк да. А, мына экөө бир тууганбы почти? Ооба, бир тууган. Атасы бир. Атасы бир, энеси бөлөк. А, өтө окшошот экен да жаныбар. Ооба, ака. Экөө тең Жалал Абадтан келип тур да. Экөө тең Жалал Абадтан келди. Мына, достор, сары кашка. Аттын жоону 1,65 дедиңби? Ооба, 1,65, ака. Буга уже така кагылып неме окшойт, а? А, Өтө жакшы үйрөнгөн, ака. Жакшы үйрөнгөн. Мына, достор, туугандар. Келечекте тарбия керек. Тарбия керек да буга, а? Булар жашта азыр. Эми чаянга салыштырмалуу мунан чаяндай чуркайбы? Одан хам катуу. Одан да катуу чуркайбы? А. Эми ортодо экөө тең жакшы үйрөт, бирок жеңил. Кана, бул бир бастырчы, кана нары. Чаптырчы. А. Мына, достор, чаян менен бир тууган. Чоң чаян. Сары кашка окшош аттардын эфири болуп атат, туугандар. Буну дагы тарбиясын келтириш керек. Буга да алдыда чоң тарбия жатат. Улак көрө элек, а? Булар көрө элек, ака. Улак көрө элек. Мына Өспүрүм. бирок жеңилдиги өтө жеңил. Баскандары жеңил экен. Баскандары. Аха. Жоош бекен аттарын? Жоош, ака, кароого жоош, мингенде өзгөрөт. Мингенде өзгөрөт. Мингенде ачылып кетет. Ооба, ачылып кетет. Ден соолугуна жооп бересиң, Бактылек. Соолугуна жооп, а. Жакшы. Бунун баасы беркиге салыштырмалуу кандай айтылат? Одан бир аз кымбатыраак. Кымбатыраак, себеби? Ооба, себеби бою бийик. Бою бийик. Жоон. Ошол Ошол салыштырмалуу кичине бийигирээк айтылат. Канча деп айтасың, укам? Мунун баасыны жакын эле 3,5 миңге коет. 3,5 миң. 3000ге коет. 3000. Камиттин 500 доллар, а? Мына, достор, 3000 доллар. Кеми болот, а, укам, а? А, кем болот. Кеми болот. Бир арка алдысын бир көрсөтөйүн. Аха. Мына, туугандар. 3000 доллар чаяндын баасы 2,5 миң долларга бааланды. Аттар. Бунун кайманаты томпо, ака. А, томпобу? А, мен чаяндын чоңу деп койдум эле го. Бунун кайманаты томпо. Себеби жоон, ака. Анан бурчундары хам чыгып турат экен. Томпо. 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 Бир тиши көргөзбөйлү, Актилек. Майли. Бир көрсөтчү. Тура. Дагы бир. Болду. Мына, достор, томпо экинчи номерге коюлду, туугандар. Баалары айтылды. Актилектин аттарына класс деген белгини басабыз, достор. Андыктан алдыда номерлер жазылды, чалып сүйлөшүңүздөр. Кимге аттар жаккан болсо, туугандар, байланышыңыздар. Соодаңа береке болсун, Актилек. Рахмат, ишиңе ийгилик.